Чачылган экен, чачыла мына Тинатиндин атына. Аманбы, кыргыз жашкарым? Анда мен сөздү баштайын. Кандайсың, сулуң аппагым? Мен гүлүктөй арыш таштайын. Канатындай бүркүттүн керилген кара каштарың. Сенин окуп алып китептен, бирок эч бир жерден таппадым. Тинатинди тапсам деп, төгөрөктүн төрт бурчун төрт айландым, таптадым. Евразияң, Стамбул эчен жолу каттадым. Чымкент, Ташкент, Ашкабад чектерин далай аттадым. Бала кезден кыдырган Бадахшан, Памир жактарын. Көрсө сулуулардын баарысы Кыргызстанда турбайбы? Кыргыздын кызы турганда, мага керегиң эмне башканын? Ала Тооң, ачык асманым, издесең баары табылган, айтылып бүткүс дастаным. Америкада жүрсөм да, мен сагынам көлдүн ак таңын, сагынам Оштун аптабын. Жалал Абадым, жашыл шаар, сагынам жаңгак бакшагын. Баткеним болсо керемет, баарынан мыкты жаштарың. Талас, Чүй, кең Нарыным, ал тарыхты айтат таштарың. Жулунсаң эгер ар бир чөп, тамырларым зыркырайт менин жулунган сыяк чачтарым. Баа жеткис мындай жерлерди бабалар бизге калтырган, башында түнөп асканын. Ак мөңгүлүү чокунун кыргыз бийигинде турасың, ал ак мөңгүлүң аскага бара алат бүркүт, ылачын. Жер деген жериң унутпа, жетсе да кайда кулачың. Ошол тоолорубузду коргойлу, торулуп алыс кете албай, тогуз жолуң айланып торгойдо сүйөт уясын. Ар кимге талпак кылбайлың ошол аталардын мурасын. Эй, бале. Эми кагылайын, карындаш, тоону бийик дебегин, сен талаптансаң чыгасың, жоону күчтүү дебегин, жарактансаң чыгасың. Жамалың айдай жаркылдап, бүгүн журт алдында турасың. Андан ардактап тосуп алгыла, алдыңа келди кадимкең Автандил менен Тинатин. Мани, баракелде. Ак калпак кыргыз эл билет алы кулдун жеңишин. Татып калдык баарыбыз котормолордун жемишин. Ошол кагылайын, карындаш, сен жомоктон чыккан перисиң, журтубуздун генисиң, эпостон чыккан перисиң, эл журтумдун демисиң. Татынакай жүрө бер, тартпагын сүйүү кейишин. Бирок жакшылап карап таанып ал, жамынган баатыр мен болом, жанагы жолборустун терисин. Жөн эмес, жолборус терисин жамынган акынга чыгып аткан Тинатинги сүрөп туралы. Ала Тоо бай чечекей жамынган жер, ар жылгадан комуз күзү жаңырган жер. Эркиндиктин, эрдикти баян кылып, эпосторуң мында муңга жайылган жер, дастандарың мында муңга жайылган жер. Ай нуру көл бетине чагылган жер, атак даңкың оздон озго алынган жер, тарыхтын барагында чектелбестен Тинатиндер бүгүн дагы табылган жер, кыйын кыздар бүгүн дагы табылган жер. Арбагын баатыр мүнөз чагылган эл, ар дайым Ала Тоосун сагынган эл. Ой, тартышты поэмадан баштайм десең, тизгиниңди бери тарт, Автандилшер, тизгиниңди бери тарт, эй, Автандилшер. Байкем менен аламанга түшүп калдым, мен дагы чоң жарышты күтүп калдым. Жолборстун терисин кийип алып, жоругун кылып жүрбө мышыктардын, жоругун кылып жүрбөй мышыктардын. Кана байке кадимкидей ырырдачы, кылыктанбай мага карап тыңырдачы. Ой, мышыктай мыялаган өңдөнөсүз, жолборс болсоң, жолборстой ырылдачы, жолборс болсоң, жолборстой, эй, ырылдачы. Маке, жигиттердин желегин түшүрө көрбө. Ырылдачы деп сөз айтып, сен салып да койдуң миң элес. Ырылдабайт жолборус, күркүрөйт десең жарашат. Алдыгы сенин айтканың сенин ыр эмес. Ырылдашкыдай сен менен ит менен каным бир эмес. Абайлап сүйлө, карындаш, мен Алмамбеттин үнүмүн, арыстан чубак сүрүмүн. 7 күн айтса та түгөнбөс жеңи жоктун ырымын. Ар кайсыгаң окшотпо мендей, мен аргымак аттын сынымын. Улуулук жолун билгенге урмат сыйдын кулумун. Мышык болбойбуз эч качан, маанакер элдин муунумун. Жортуулдап таңдың атырган жолунан чөнү качырган мен жолборус кыргыз уулумун. Эй, бале. Албетте, мышыктын ишин кылбайбыз, сала жүр боорум эсиңе. Бекер калган эч ким жок, азыр убакыт мезгил өтүүдөн, устундун тагың өчүүдө. Учу кыйырсыз жыл болдуң улуу кыргыздын көчүнө. Устунун казсам кыргыздын, уйсундар келет эсиме. Тарыхын жазган кыргыздар тастайтып таштын бетине. Канчасы калды көмүлүп, кайгырам азыр өкүнө. Кытайдын булактарында кийгүндөр деген жазуу көп, ошону китеп кылып чыгарсак, калдайып турмак секиде. Мен өзүм котормочумун, ошол казыналардын ачканга Кыргызстан, Кытай эки элге курсам деп жүрөм көпүрө. Эй. Бали. Жыл өтүп жылга жалганар, жер шары тынбай айланар. Азыр биз дамын тат элек, анардан таттуу алма бар. Кулпурган жайдын жапжашыл кадырын билбейт каргалар. Чычкандай карып өлгүчө жолборус болгун айла бар. Беринки, карындаш, илебиң кызыл табылгы, ичиме салба жалынды. Жүзүң бир кызыл табылгы, жүрөккө салба жалынды. Керемет жерде жолуктук, кетирчи бүгүн алымды. Жаңшасаң, үнүң жагымдуу, жылганын ичи агынды. Чырагым, кандай жүрөсүң? Жытыңды байкең сагынды. Бишкегимдин кечинде бүгүн буйруптур сени Теңирим. Эндиктей кызыл эриниң эстетет көлдүн өрүгүн. Бүгүн эригип бир турат көңүлүм, бир басып ойноп жүргөнгө бул сулуу кыздын теңи ким? Бир өмүр өтөт кайгырбай, биринчиң өпсө сени ким? Мамбет маке котормочу дагы эмес, кыз иштери боюнча дагы адис экен. Жан экенсиз, байке бай, кызык болгон. Жаш кыз көрсөң, жагалданып ысык болгон. Жолборс менен арыстанды билбейсизби? Адреси түпкү атасы мышык болгон, адреси түпкү атасы мышык болгон. Ой, мышык десем, чычалап алган тура. Бул өзүн өзү мактаган, эй, балбан тура. Ат көтөргөн Кожомкулдун урпактары бул күндө сөз көтөрбөй калган тура, бул күндө сөз көтөрбөй калган тура. Акылыңды бурсаңчы дастан сөзгө, Айтматов Чыңгыз атам айткан сөзгө. Ой, арстан болуп, жолборс болуп не кыласыз? Адам уулуң адам болбой жаткан кезде, адам уулуң адам болбой жаткан кезде. Азаматтар чет элдеби, кайда калды? Арыстандын тукумдары майдаланды. Үмүт берип элдиң алга баштабасаң, үйдө баатыр болгондон пайда барбы? Үйдө баатыр болгондон, ой, пайда барбы? Акыл бир чокуда эмес, сайда калды. Ак мөңгүлөр түгөнүп тайгаланды. Тоолор кулап, тукум куруп болбосо экен, тукумдарын сактабаска айлаң барбы? Тукумдарын сактабаска айла барбы? Жалгыз сен калган өңдү жеңгендерден, айтарым абайлагын чеңгелдерден. Элди жеген ач көз чөлөр толуп кетти. Кудай өзү сактасын мергендерден, Кудай сактаң адилетсиз мергендерден. Мени илген кеңи илем, ал баалап алган кул эмес, кекейгенге кекейем, ал көктөн түшкөн пир эмес. Жолборс эрдин балдары жортуулда жүрсө жүдөбөс. Сен андайга башың оорутпа, аңдыгандардан коркпоймун. Ак илбирстин тукуму аңда жатып түнөбөс. Эй, бале. Кыргызстан кышы жайы гүлдөгөн жер, кырсыктан аман бол деп үндөгөн жер. Алдыда бар экен го жүрбөгөн жол, эч иш кылбай бекер жүрөт билбеген кол. Коомубуз да күндөн күнгө арбып барат, колунан эч иш келбей сүйлөгөндөр. Сал санасын баласына үйрөтөбү, санатын Калыгулдун сүйбөгөндөр. Кыздарынын ар намысын коргой албайт, кыргызга, Кыргызстанга күйбөгөндөр. Кени чыккан өлкөбүздү кор кылышты, кей болгон бузукулар кирдегендер. Жолборустун сүрүнөн коркмок беле, Чыңгыздын чыгармасын билбегендер. Мамбетиңдин айткан сөзүн түшүнөбү, Манастын улуу руху сиңбегендер. Манастын улуу руху сиңбегендер. Билимдүүдөн бизнесмендин озгондугу, баалуулуктун жоголуп эй тозгондугу, мугалимден шоумендердин озгондугу, маданият мурасыңдын тозгондугу, аалымдардан залымдардын көбөйгөнү, ардагердин чет өлкөгө безгендиги, соодагерлер эл башкарып турсаң эгер, моодагерлер өзүн мыкты сезгендиги, дарыгерин мугалимин баалабаган, табасы жок тарттуу коомго кез келдиби, табасы жок тарттуу коомго кез келдиби. Эл дегендин элжирейт таң эт жүрөгүм, эл ичине өнөр издеп көп келемин. Элдин ичи өнөргенчи деген кыргыз, элден алып элге кайра жеткиремин. Тар кечүү тайгак жолдон өткөн элим, эрдиги эмгегинин жемишинде, эгемен ушул күнгө жеткен элим. Ар дайым биримдиктин туусун кармап, алгалап баса бергин көчмөн элим, алдыга баса бергин эй көчмөн элим. Өйдөң ылдый кептерге таарынбаңыз, карындашым эркелейт деп кабылдаңыз. Адамга эң кыйыны адам болуу, адамдыктын жолунан жаңылбайбыз, адамдыктын жолунан эй жаңылбайбыз. Мен эртең Керим кызы Майра болом, калкымдын кызматына пайда болом. Жаңы чыккан кызыңмын эй жалындаган, бүгүн булак эртең эле дайра болом, бүгүн булак эртең эле дайра болом. Ийгилик каалайм ар бир күнүңөргө, сулуулук каалайм өскөн гүлүңөргө. Арс. Арыстаным, жолборсум деп эркелетип, мышык багып алгылачың үйүңөргө, бир мышык багып алгын үйүңөргө. Бали Асан Кайгынын агымына салып айтышкан Автандил акын, Мамбет Токто, Мамбет Орозо, Майра Керим кызы апабыздын абалына салган Тинатин Насирдинова.